Дагы көрүнүп калган кез экен, кыйын күн түшүп кыргызга бөлүнүп калган кез экен, казан аяк коломто талатып койгон кез экен, кажылдаган калмага каматып койгон кез экен, кайпактап балким өзүнчө жүгүрүп калган кез экен, кара жандан калайык түңүлүп калган кез экен. Ошондо эр Манастап чуу салып көршөрө кирип барыптыр: «Кайдасың, кайран кыргыз?» — деп долбасын кагып туруп. Эй, Каркыранын түзүнө казыр шолкум салып бер, муну уккан кошойдун турбаганын карачы, атасын көргөн баладай ыйлаганын карачы, канакей, Манас кана деп шашкан жерин карачы, сакалына чалынып баскан жерин карачы, ак куланы жылуулап аланын айткан жерин карачы. Эй, караңайын, эр Манас, калкымдын туусу сен, Манас, намысын колдон алдырган абаңдын атын көр, Манас. Көпкөн уулу бок мурун Көкөтай малын айдады, аш берем деп атага азапка журтту байдады, кыйын күн түшүп башына, мына кыргыздын шору кайнады. Көкөтайдын кызы каш көргөнү келген экенбиз, таланып кара калмакка өлгөнү келген экенбиз, көрүнө мында куу көмгөнү келген экенбиз. Булкунуп жолбой Коңурбай булаңды буллап алам дейт, мааникер гүллүк бербесең, бузукту бүгүн салам дейт, айтканыма көнбөсөң, аргымакты бербесең, эсебиңди табам дейт, ошоң эдиңди чаап алам дейт. Чатакташып биз менен чалыша турган жөнү бар, бекемгенди кыстадык, бел байлап турган жери бар, бейпайды салар кыргызга бекитип койгон эли бар, энеси талак капырдын эзелтен бизде кеги бар. Эми чабышпай, балам, эп көрсөң, айтканына көнөдү, азуусун журтка тийгизбей, балам, ат жакшысын ой берет. Кайратың кетип боюңдан, абаке болбой калган экенсиң, калмактардан кагуу жеп, абеке оңбой калган экенсиң. Ойронуң Манас өлгөндө, оюп жерге көмгөндө, ойрот калмак манжуга ошондо тартуу берсеңчи. Кырааның Манас өлгөндө, кымкапка чулгап көмгөндө, кызылың өчүп өңүңдөн, кыйын күндү көргөндө, ошондо тартуу берсеңчи. Мындан көрөң, абеке, баатырым Манас өлдү деп тибилип атаңды гына келсин. Баракелде. Maanikер берсең, бул күндө мактанып калма калбайбы, ак кула чабдар муз бурчак анан тартып албайбы, кынуусуна кирген соң кызыктуу күндө салбайбы, кыжылдаган ит манжу кызылың чокуп калбайбы, төрөңдөнүп баспайбы, төрүңө кудук каспайбы, төбөңө камчы чаппайбы, төрт түлүк малың чачпайбы, төрөлөр самат элчилеп бешиңе мөөрүн такпайбы, сулуу зайып койнуна суук колун салбайбы, өзгөрсүн деп дилиңди өзүнүн дилин таңбайбы, тик бактырбай манжуга тилиңди байлап салбайбы, а кайран кыргыз кажылдап тим эле калмакча сүйлөп калбай. Гүлпөңүм күндөй турганда күлүктү кантип берейин, күчөгөн экен бу капыр, бүгүн күрпүлдөшүп көрөйүн. Айдыңым айдай турганда аргымак кантип берейин, алжыган экен бу доңуз, алып урушуп көрөйүн. Атпай кыргыз журт үчүн ажалым жетсең өлөйүн, жигит бири колдосо жини канын төгөйүн, сасыган доңуздарыңдын сасайын колго берейин, качкыла барың жолумдан, калмакты беттеп келейин, ушу кажылдаган капырды мен бүгүн калтырган жерге төгөйүн. Биз деле журт турбайбызбы, айланайын. Манаска шоорат! Манаска шоорат! Көбөсү мына шоорат! Көбөсү мына шоорат! Манастын бар туула кыргыз! Манастын бар туула кыргыз!